Ушул үйдү салайын деп пландаштырып атканда, отопление жөнүндө ойлондук да. Биз «Нурсан» деген компанияга кайрылдык. Алар айтты: ушундай проекттер бар, Берета деген жардам берет. Ошентип биз дагы билдик да Берета. Отопление, горячего водоснабжения. Отопление менен ысык суу жылыткан системаны Берета аркылуу биз ушуну койдук да. Азыркы энергодефицит болуп атканда, анан баасы көтөрүлүп атканда, гостиничный бизнестин расходдорун азайтыш үчүн ушундай керек да. Биздин Ысык Көл үчүн өзгөчө маанилүү, могу курортный зонада экологияга зыян келтирбеш үчүн, себеби көп туристтер, эс алуучулар келет. Мисалы, бул үйдү көмүр менен жагып отурсак, түтөтүп, анан зала чыгарып, ошонун баары тең зыян келтирет да система, экология. Отопление солнечный системаныкы. Зыян келтирбей экологияга, өзүбүзгө жанагы экономный системаларды кантип таап, кантип колдонсок деп эле башынан ойлонуп келгенбиз да. Анан ушу Берета программасы чоң жардам берип, биздин көзүбүздү ачып, бир топ жерлерди көрсөтүп берди.